Ассалам алейкум, туугандар, урматтуу биздин мекендештер! Бүгүн 2-май, Бишкектин Степной деген айылдан, ушул жерде породалуу бир жакшы тай бука сатылып жатат. Ушуну сиздерге маалыматын жеткирип берейин. Бул сойгонго эмес, туугандар, будан тукум алганга, конечно. Бул өзүңүздөргө уйларга коюп, урук ала турган тай бука. Эркин аба, бунун жашы канча болуп калат сонда? 1 жыл деп айтса деле болот? 1,5 жаш. 1,5 жаштык, а? 1,5 жаштан сәл өтүп калды. 1,5 жаштан бир аз өтүп калыптыр. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Бул эми баягы тукум алганга да, баягы породалуу, а? Тукум алганга бул. Тукум алганга породалуу бул. 30 литрге чейин сүт берген. Энеси 30 литрге чейин сүт берген, а? Швед, таза энеси швед. Энеси швед. Атасы кандай болуп калат? Атасы лимузин деген. Атасы лимузин деген. Бул буканда өзүнчө бул баягындай линиялары болот экен булардын дагы. Эми биринчи жолу тарткам. Негизи урук алганга ушундай жакшы нерсе издегендер болсо, көрүңүздөр. Булар дагы өсөт да бул, а? Бул букалар негизи канча жылга чейин өсөт? Бул эми 3 жаш, 4 жашка чейин өссө керек, а? 3 жашка чейин. 3 жаш, 4 жашка чейин. Мына, тай бука. Булардын боюн ченеп айтышабы, айтышпайбы боюн ченеп? Боюну билбейм экен. Боюн ченебейт, а, негизи, а, буканын? Сыпатыга, немесиге караса керек. Турушунан карап негизи баалай берет экен да бул буканыкын, туугандар. Ушундай породалуу бука издегендер болсо, экрандагы номерлерге байланышасыздар. Негизи линиялары жакшы экен. Мына, породасы ушунда өзүнүкү кандай болуп калат? Өзүнүкү эми швед болуп калды. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, өзү тай бука, 1,5 жылдык. Эркин аба, мына, туугандар, породалуу буканын эми эң кызыгы баасын сиздерге айттырабыз. Негизи баасын канча сом дейсиз? 250 000 сом, а? Мына, 250 000 сом. Негизи жети область Кыргызстанчы доставка кылып беребиз. Көрүңүздөр, буканын ден соолуктары жакшы. Мына, көздөрү көр эмес, туруштары ушундай токол экен, мүйүзү жок же кийин өсүп кетеби? Мына. А мүйүзү өзү өспөйбү, а? Энеси токол эле. Энеси токол экен, мүйүзү өспөйт экен. Мына, жакындан да көрсөтүп жатам. Мына, буканы адамдар менен деле салыштырып көрдүк. Негизи бою бойлуу эле чоң экен, 1,5 жылдык. Видеого класс басып коюңуздар, мында эмесе, мына мен жыйынтыктайын.